Саламатсыздар бы, урматтуу мекендештер. Мына сиздер билгениңиздердей. Мынау Кызыл Кия менен Нокаттын ортолугундагы темир көпүрө бар. Мынау Бишкек Ош, Бишкек Баткен каттаган таксиздер жакшы билесиздер. Мынау Кызыл Кия, Нокат таксиз, фуралар айдагандар ошол жерден өтөт. Темир көпүрө билесиздер, Нарайда. Ошо качан оңдолот? Ошого дагы мындай карап койсоңуздар жакшы болмого де. Эки жакты дагы. Ошол көпүрөнүн коюлушуна быйыл камида 3 жыл болуп калды. Оңдолбой келет. Наргы үстүдөгү көпүрө болсо, ал үстүндө машина жүрүүгө болбойт. Ошонун тарабынан биче караштырып койсоңуздар жакшы болмого де, урматтуу Нокат районунун акимдери жана жалпы эле акимдер. Президент Сооронбай Шарипович. Ошого дагы бир көңүл бөлүп карап койсоңуз жакшы болмок эле. Чоң рахмат.